Дамира Казакбаева эжебиз выставканын көркүн ачып атыптыр. Эжеке, выставка жөнүндө бир эки сөз. Кыргызстанды даңазалаганга ар бирибиз салымыбызды кошушубуз керек. Бир жумадан бери чуркап кылган мээнетибиздин үзүрүн мына бүгүн көрүп атабыз. Кыргызстан абдан жакшы көрсөтүлгөн бул жерде: тамак аш, ооз үй, кол өнөрчүлөр, өнөрлүү адамдар, артисттер и мастер класстар болот. Сөзсүз келип көрүп, катышып кетиңиздер. Келген адамдын көбүнүн комуздун шаңкылдаган күйүсү көңүлүн көтөрүп жатат. Кыргызстанга баргыңар келсе, 4 күн, 8и, 9у, 10у, 11и ВДНХга келип, Кыргызстандын даамын татып, боз үйүндө сүрөткө түшүп, комуздун күйүсүн угуп кетиңиздер. Кыргызстанга келип кетиңиздер. Кыргызстанга келип кетиңиздер. Азыр Кыргызстан Москвада, ВДНХда, 55-павильондун жанында. Мекендештер, салам алейкум! Москва жергесинде 8, 9, 10, 11 июнунда ВДНХда, 55-павильондо Кыргызстандын ажайып көркүн ачкан туристтик форум өтүп атат. Мейман болуп, мекендештер, келгиле, Кыргызстанды колдоп кетиңиздер. Баарыңыздар ушул чоң выставкага күбө болуп кетиңиздер. Биз жалпы жаамат келип колдоп берели. Көрүшүп, ушул жерге баарыңарды, Кудай буюрса, чакырабыз.